Sizler Maşına Kezi kanalını görüp jatasızlar. Bugün 11 aprel 2021 yıl, apta günkü jekşembi. Oş şaarında Japalak Unaa Bazarına video tartın улантуудабыз. Bu videomuz Orjuk taşuvchu unaalar jana Mercedes-Benz Sprinter'lerdi kamtıyt. Jana videonun başında daima adat айланып башкандай, мол жердеги тракторларды тарта кетем болгонун. Себеби азыр дагы актуалдуу болуп атат, жазгы жаз болуп, жазгы иштер кызуу жүрүүдө талааларда. Мол мени тракторду көрсөтө кетейин. Исеки 2009 Япониянык экен. 370 000 сом. Так, бул да силерге карайбы? Yanmar degen mini traktör 2010 bu da Japonya 390 000 som. Tak nolar ne olup ketet şaymandarı? Bir de ketet. Ne kılat? Sebebi? Ke mal alayı? Turpoqtı maydat. Aa. Toprakta maydalay turgan. Şunday şaymandar eken. Bu jakta daha bir traktör bul em burada kaptalarda ile turat dağ dile malumat kağızın koyu boşup dur. Cana bul cerde canlıktan uşul ekskavator turat. Ekskavator. Maşına keyici. Ne kovuşacağı. $1998 $11,000. Samsung ken. Жана бул жерде дагы муравей самосвалда болуп кетет окшойт а? Самосвал муравей. Эми Кытайдыкы бул муравей десе биздин илгерки СССРки да эле болгонса Кытайдын. Бул бензин дебы? Бензин экен. 2020 130 000 сом. Канча бир жарым тонна көтөрө? 1 тоннага чейин көтөрө. Жакшы. Неме? Иштетилдиби же иштетилбедиби? Жакшы. Кудай шүгүр. Ага. Жаңы эле алып келинген экен, а? Жакшы. Багы канча литр? Билбейсиңби? Расходун да билбейсиң анда канча экен, а? 3 литрбы? 100-ндө. Жок, 20 чыкпайт. Мына багы, бул көп болсо, ашып барса 10 литр чыгат. Mercedes-Benz Gigant. 811-чи модель. 1995. Баасы 550 000 сом. Бул жакта Хованы көрсөтөйүн. Синотрак. Самосвал. 2009 13 000 доллар. Бул жакта дагы бир жаңылык, ушул КАМАЗ мындай кран. Бир гана мен ээсин байланышынан бирин көрүп атам бул жерде. Бааларда жазылган эмес. Эми кимге кызык болуп калса, ушул көрсөтүлгөн номерге чалыңыздар. 550 1 275 444. КАМАЗ универсал. Жылы канча? 1990. Дөңгөлөктөрү бардыгы тең жаңы деп атат ээси. Мынаки. Жакшы. Ишке даяр. Ишке даяр деп атат. 556-02-16-56 номеринде 450 000 сом, а? 400 000 сом. А, 400 000 сом деп атат. Ага, жакшы. Тез арада сатышым керек деп атат ээси. Жана ушунун жанында Mercedes-Benz Gigant 809-чу моделди. 1989 алмашуу жолдору бар. 450 000 сом.
Daha bir gigant Bartavoy. Bartavoy da sorğanlar köyle. Sprinter Bartavoy da çıkıp kalsa tarta ketem andağı. Bir 711 model 1993 650 000 som. Ейсин байланыш номери 554 67 91 67. Так, бул жерде да бир Mercedes маркасына караштуу. Уна Бартавой 1994 объему 6 турбина бар 10000 доллар. Модели кандай болуп кетет? 14 814-чү модель экен, ага. Жакшы. Так, эми бул жактарда баасы кайсынсын жазылган экен. А моо жерде Газель турат. Ушуну көрсөтөйүн. А бул да Бартавой. 2004 295 000 сом. Ничи салону. Жана ушунун жанында да бир Газель будка 2001 объем 24 200 000 сом. Ээсинин байланыш номери 555 11 53 71. Да бир Газель Муссо мотор дейт. Дизель экен да анда. 2000 объем 29 180 000 сом. Так, бул жакта да бир Газель турат, баасы жазылып. Бул да Бартовой тенти бар экен. 260 000 сом. Так. Бул жерде 1424 моделинде Mercedes Benz 1996 экен, сиздерге жакшыраак көрүнүшү мүмкүн. 600 000 сом. Mercedes Benz Delfin жүргүнчү ташуучу 2008 жылы чыгарылган, объему 29 12 000 доллар. Машина кейжи. Так, бул жакта. Да бир Delfin жүргүнчү ташуучу 2007 объему 22 850 000 сом. Көрсөтпөй. Эки люк бар экен. Капталдарында текчелүү бар. Заводской отургучтарда подлокотник бар экен. Так, мына торпедалары. Канча орун отургучтары? 16бы? 850 000 сомду кошту. А Mercedes Benz Sprinter 2001 жылы чыгарылган, объему 29 7000 доллар. А Mercedes Benz Sprinter 208 моделде жүк ташуучу. Жылы канча? Жылы 1997. 1997. Мына эсинин байланыш номерлери, бирөөсүн Озек айтып коеюн, 502 20 22 90. Айтылыш баасы 250 000 сом деп атат. Бирок андан да кеми бар дейт. Кемин да сурап көрөйүн эсинен. Боло турган баасы канча болуп калат? Майын алмаштырыш керек. Ага, майын алмаштырыш керек. Амортизатор алмаштырыш керек. Амортизатор. Кайсы жагын? Алды жагын, экөө. Алды, экөөнүкү тең. Ошону менен канча болуп калат? Бир запаска керек. Бир запаска. Ооба.
Ошонун 230га накка. 230 миңге накка берип берем дейт. Мына уктуңуздар. Азырынча чындап эле мына арзан айтылып аткан спринтер ушул. Бут сапог жүргүнчү ташуучу кош дөңгөлөктүү 1990 жылы чыгарылган объему 320 000 сом айтылышпас. Жүргүнчү ташуучу. Спринтер жүк ташуучу 2004 объему 500 000 сом. Mercedes Benz Sprinter, Delfin, жүргүнчү ташуучу 2008, объему 22, эсим байланыш номери 774-68-47-52. 900 миң, а? Салонда бир сөз мүмкүнчүлүк бар болсо көрсөтө кетемин. Тартпай калсам өзүн белгилүү бир себептери бар. Люк бар, отургучтары ушундай абалда. Коробка 6 ступка, механика. Дөңгөрөктөрү дагы жакшы, мындай. Жайкы экен. Mercedes Benz Delfin жүргүнчү ташуучу. $2007, объему 22. $11,000. Күн аябай ысып баштады, чынында аз бир 25 градуска жетип калды окшойт. Бул жерде 8500 доллар деп турган кош дөңгөлөктүү спринтерге көңүл бурсак, жүк ташуучу 1998, объему 29. Дагы бир кош дөңгөлөктүү жүк ташуучу спринтер 408 моделде 1997 жылы чыгарылган. Мына ээсин байланыш номерлери 900 000 сом. Машина кейзи каналы. Спринтер жүк ташуучу, муздаткычы бар экен. 2000, объему 27, 8500 доллар. Эсим байланыш номери 559-77-44-44. Видеолорубузга да өз ой сунуштарыңыздарды билдирип кетиңиздер, комментарийге калтырып жазып. Жана класс басып коюуну да унутпаңыздар.